Баткен шаарына коменданттык саат киргизилет. Бул боюнча Баткен облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Ушул жылдын 1-апрелинен 3-апрелине чейинки аралыкта Баткен облусунда биргелешкен коопсуздук 2021 аталышындагы коменданттык, штабтык жана мобилизациялык машыгуулар өткөрүлөт. Бул машыгуу Баткен районунун Бужум айылында өткөрүлүп, ага 600 жакын адамдар, 100 ашуун техника тартылып, облус аймагындагы күч структураларынын кызматкерлери катышат. Машыгуу күндөрү Баткен шаарына жана Лейлек районунун аймагына блокпосттор коюлат. Баткен шаарына жана Баткен районуна коменданттык саат киргизилет. Коомдук тартипти көзөмөлдөөдө облус аймагындагы ички иштер органдарынын кызматкерлери күнү-түнү иш алып барат. Мындай көрүнүштөр жергиликтүү тургундарга ыңгайсыздык жаратпайт. Ошондуктан Коопсуздук 2021 коменданттык штабтык жана мобилизациялык машыгуу мезгилинде жарандар тарабынан кооптонууга негиз жок. Сиздерден тартипти сактап беришиңиздерди суранабыз.